Урматтуу Ашырбек Мойдунович, өкмөткө кайрылат элем. Сокулук районунда Жаңы Пахта, Жаңы Жер, Камышановка, ушул 3 айылдардын ортосун каттаткан 9 километр жол бар да, ушу 30 жылдан бери 9 километрге мамлекеттен ушу акча табылбай атат да. 3 жыл депутат болуп жатам, 3 жылдан бери кайрылсам, кийинки жылга деп анан же 500 метр, 400 метрден ремонт кылып атышат да. Ашырбек Мойдунович, аякта деген 30 миңдей калкы бар бир эле айыл өкмөттө мисалы да. Ушунчалык густо населенный жерибизде балдарыбыз жөө басат мектепке. Чоң сураныч ушу өкмөттөн ушу бир мындай каражатты караштырып, бир 500 метрден эмес, жок дегенде 2-3 километрден жасатсак дагы 2-3 жылда бүтүрүп берсек жакшы болмок да. Бул бир маселе. Экинчи, ошол эле Сокулук районундагы Вайн Антоновка айыл өкмөтүнүн тургундары кайрылып, 271-295 контурлардын жер тиркелери боюнча кайрылып атышат да. Мен деген өкмөткө жазып, Бороновдон кайра кат алдык, ушу контролдоо караштырып атабыз депчи. Трансформацияда кээ бир участоктор өтүп, кээ бир участоктор өтпөй калганынан мына регистрациядан бул кызыктай ситуация болуп атат да. Бир топ жарандарыбыз эми үйлөрдү деле салдык, жолдорун деле өзүбүз мындай тейлеп, өздөрүбүз деле уже мы скидываемся, говорит, там ремонтируем деп ошого чейин жетип атат да. Ушул именно ушул контурга көңүл бөлүп коюшсун деп суранат элем. Андан тышкары бир кызыктай коррупцияга мындай тиешеси бар бир эки моментти белгилеп кетким келет да. Биздин аэропорт Манаста деген, биздин таможниктер деген ушунчалык профессионалдар экен. Эгер элдер деген вот когда таможенный пограничный пост аэропорттун өтүп атканда адамдарды токтотуп алып, колундагы сааттарды на глаз, оказывается, научились определять контрафакт или нет. Бул эмне деген нерсе? Докажи, что контрафакт деп адам колунда саатын чечтирип туруп анан текшертет экен да. Ну, это очень странные моменты, бул кандай же барып сүйлөшүп алыш керекпи деген мындай коррупционный моментта ошого көңүл буруп коюңуздар. 21-кылымда канча миң конокторубуз келип атат, ар бир коногун сааттарын оригинал, не оригинал деп токтоп текшерсе, бул уят нерсе да. Бул деген сөздүн ачык эле коррупцияга мындай бир немени үмүт өткөн таможниктер болуп атат да. Экинчи, ГАИ боюнча, ГОБДД боюнча айтып кетет элем, бул дагы коррупция боюнча. Эмнеге жолдон токтоткондо деген биздин жарандарыбыз токтотушат экен. Анан рано утром, поздно вечером токтотуп алышып деген, алкотестерди жанында жок болсо дагы шаарга барып туруп текшертиребиз деп, ошол бир сааттык жол, Бишкекке чейин жарым сааттык, 1 сааттык жолдон кармашса деле, ошака чейин алып барабыз, же ошол жерден давай сүйлөшүп алабыз деп акча үнөмдөшөт экен. Буну да ГОБДД мындай көңүл айтып, көңүл бурдуруп коюңуздар деп суранат элем да. Туура эмес нерселер болуп атат. Рахмат.